Урматтуу кыргыз элим, берешен элим, дагы биз сиздер менен кайрылуу менен чыгып атабыз. Кайдыгер карабай, ушул видеону өзүңүздөр менен бөлүшүп, репост, лайк кылып, 2 сом закет болсо, ушул М банктарга, Сбербанктарга колдон келишинче которуп бериңиздер. 15 жаштагы азыр мына балабыз өтө бир катуу сыноо менен турат. Келсең да, жакыныраак укам. Азыр бул экөөбүз каер ооруп жатат данный момент? Бул аккан азыр болушунча жа Турцияга, жа Индияга кетиш керек. 80 000 доллар жыйнаш керек. Бирок, альхамдулилля, 6 күндүн ичинде сбор 34 000 жа 35 миңдей доллар жыйналды. Болушунча 45 000 калып атабы. Ошону жыйнап жөнөтүшүбүз керек болуп атат. 15 жашар тууган официально мына бүт баардыгы эле кагаздары менен ошону элден суранабыз. Болушунча жардам берип койгула, көңүл буруп койгула. 10 сом, 20 сом айырмасы жок. Кудайым айткан экен да, сен дейт экен, мага бирди берсең, дейт экен, мен сага 10-ду берем дейт экен да. Сөзсүз, туугандар, болушунча жардам берип койгула. Лайк, репост хотя бы. Урматтуу кыргыз элим, биз эми муктаждарды чыгарабыз, аны өзүңүздөр билесиздер. Көрүнгөн адамды карап, мындай не кылып, чындыгында бул балдар муктаж экен. Азыр эми өзүнүн туугандары менен да, элдин жардамы менен 30 чем-то миң доллар чогултуптур 6 күндүн ичинде. Азыр сиздерден дагы бир аз поддержка керек болуп атат. Тамып тамып көл болот, иншалла, бир 10 күндүн ичинде ушул сборду чогултуп, жабып, иншалла, жөнөтөйлү, а? Иншалла. Келиңиздер, кайдыгер карабаңыздар, колдон келишинче жардам бериңиздер, жигиттер. Бисмилла.